Кыргыздар болгон мусулман, өз динин жакшы тааныган, Кудайым жалгыз Аллах деп, Аллахка гана сыйынган. Кыргыздар болгон мусулман, пайгамбарын тааныган, сүннөткө бекем болушуп, акыйкатты айтышкан. Кыргыздар болгон мусулман, ыйманын бекем кармаган, Куранга амал кылышып, арамдан алыс болушкан. Кыргыздар болгон мусулман, адилеттүү башкарган, жетим жесир караган, элдин мүлкүн албаган. Кыргыздар болгон мусулман, дини үчүн чабышкан, кабырлар келсе бастырып, четинен башын алышкан. Кыргыздар болгон мусулман, ынтымакты баалаган, бөлүнсөк бөрү жейби деп, бир түндүктө жашаган. Кыргыздар болгон мусулман, терең ойлуу даанышман, карысы да мырзасы адилеттүү болушкан. Кыргыздар болгон мусулман, жакшылыкка чакырган, мусулман деп боор тартып, жамандыктан кайтарган. Кыргыздар болгон мусулман, сөзгө чечен болушкан, макал менен лакаптап, сөз төркүнүн айтышкан. Кыргыздар болгон мусулман, сый урматты баалаган, мейман келсең үйүнө, кой союп, аны сыйлаган. Кыргыздар болгон мусулман, мамиле менен жайлаган, душманы келсе шылдыңдап, күнжилик тартып коюшкан. Кыргыздар болгон мусулман, ата сөзүн барктаган, баатыр балбан болсо да, эненин сүтүн актаган. Кыргыздар болгон мусулман, элечек жоолук жамынган, көчөдө турсаң, эркектер тике карап баспаган. Кыргыздар болгон мусулман, бейишти көздөй аттанган, кыскача жазып айтканда, динине бекем болушкан. Бүгүнкү абалы. Бүгүнкү кыргыз абалы өзүңүзгө жагабы? Дин үстүндө бирикпей, үч тарапка тарады. От жалынга сыйынып, теңирчи болуп алышты, тоо таштарга сыйынып, маңкурт болуп калышты. Бийликтеги адамдар жанын жеген акмактар, элдин камын ойлошпойт, акылы жок айбандар. Корккондору капырлар, Кудайдан жөө качкандар, бийлигине таянып, өз билгенин кылгандар. Бийлиги да, эли да биринен бири ашышат, жоолукка каршы болушуп, колдоп аны чыгышат, эти жокко биригип, хиджабка каршы чыгышат, исламды салтка айланып, тетири буруп алышат. Батышты көздөй жулунуп, тарыхын, элди унуткан, алардын кебин сугунуп, жылаңач болуп алышкан, узун чачын кыркышып, саман өңдүү кылышкан, көйнөктөрүн кыскартып, уяттары калбаган. Эркеги да, кызы да кирпик коюп чаптаган, ит тыткан шымы да бирин бири мактаган. Эринде намыс калбаган, аялы көчө таптаган, тарбиясыз балдары акчанын кулу болушкан. Айта берсе арман көп, жүрөгүңдү ооруткан, туура жолго үгүттөп, адал жашоо баштаган мусулмандар баратат, ынтымакка чакырган, келсе экен деп халифат, көңүлдүк баарынан.